Кылмыштар урматтуу көрүүчүлөр, Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышы өзүнүн 3-үнчү сессиясын жыйынтыктады. Негизи эле Жогорку Кеңеш бул сессияда кандай иштеди, кандай маанилүү закондорго кол койду? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Чыңгыз Айдарбеков. Чыңгыз мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо ушул Жогорку Кеңештин жыйынынын акыркы күнүндө болуп өткөн мүмкүн кыргыз коомунда дагы, тарыхка дагы, мүмкүн сизге дагы жеке тиешеси бар мыйзамдардын бири бул 1918 жылдан 53 жылга чейинки саясий репрессиялардын курмандыктарын реабилитациялоо боюнча мыйзам жөнүндө сөз кылсак, бул мыйзам качан башталды эле, кайсы себептерден, эмне үчүн ушул мыйзамды сиздер өзүңүздөр да соавтор болуп турсуздар? Бул мыйзамдын сиз үчүн, жалпы эле кыргыз эли үчүн мааниси кандай деп ойлойсуз? Сиз аябай өзүктүү маселени көтөрдүңүз. Чындыгында бир четинен өзүбүздүн үй бүлөбүзгө ушундай маселе тиешеси бар экендиги мен айтсам болот. Бирок эгер ушул демилгебизге карасак, менин үй бүлөмө биякта эч кандай тиешим жок. Негизи бул тарыхый адилеттүүлүгү калыбына келтирет деп ушундай максат менен мен сооптор катары бул мыйзамга кошулдум. Автордун демилгечи бул Жанар Кубанычович, фракциянын лидери, башка депутаттардын катышуусу менен, алардын аябай маанилүү катышуусу менен ушул мыйзам кесиптештерибиздин колдоосу менен өттү десем болот. Негизи ушул мыйзамдын максаты бул өз убагында бул 1918 жылдан ар кандай репрессиялардын кызыл террор болгон, анан кийин Сталиндин убагында аларыбыздын инсандардын тагдыры ошол маалда 3 кишинин тамгасы 3 киши чечишкен болчу. Ошондуктан азыр убакыт келди болгон окуяларга туура баа беришибиз. Мисалы биздин үй бүлөбүзгө карата 1956 жылы тиешелүү мыйзамдар чыкты. Башыбыздан ушундай сыяктуу окуялар өткөн. Мен жалпы жыйында сөз сүйлөп атканда жооп иретинде кесиптештериме маалымат берип атканда айттым. Мисалы чоң апам Рафаа Иманалиевна, ал билбей эле ошол жылдарда, мисалы 1937 жылы чоң тай атабызды камап атканда бир нече күндөн кийин анын улуу эжеси жөн эле мындай көчөдө сөөктөрү мындай өлүгү табылды жөн эле себепсиз. Бул ушул маалда НКВДнын иши. Анан кийин туугандар ойлонуп Рафаа Иманалиевнаны, биздин апабызды поезддин астында, ушундай поезд ичинде эмес, поезддин астында коробкалар бар, атайын иттер үчүн темирден жасалган. Ушул темирден жасалган коробка ичинде аны салып коюп Москвага жөнөттү. Москвага келип, анан кийин медучилищеге кирет. Анан кийин экинчи дүйнөлүк согуш пайда болгондон кийин ал согушка чыкты, кетти. Анан кийин мен атайын ушул согушка барып, биз чындыгында мамлекетчибиз, мамлекетти сүйгөн адамдарыбыз. Ушуну мен баардыгына көрсөтөм өз үлгүм менен негизинде деп ойлонуп, анан кийин согуштан келгенде Сталинге кирип, анан кийин суранды, Москвага барды. Ушул маселе боюнча, анын атасы боюнча маселени көтөрүп, кандайдыр бир маалымат берип койгула, анын күнөөсү эч кандай жок экен деп айтып, бирок ошондон бери эч кандай дааны жок. 1956 жылына чейин билбей эле алар жүргөн. Ошол жылы анын колуна бир кагаз келип түштү, ал репрессияланган болду деп. Ушул негизинде канча деген жылдардан кийин апабыз ушул маалымат колуна билип алды, колуна кагаздарды алды. Ушундай сыяктуу окуялар элибиздин арасында
мин деген канча деген мин деген ушундай окуялар болгон. Ошондуктан бул кишилерге карата ушул мыйзамды биз чыгардык. Ошондуктан бул аябай көп үй бүлөлөрдүн алардын эме ар бир үй бүлөнүн тарыхында болгон окуялар азыр калыбына келтириш керек. Эмне себептен алардын ата бабалары жок калды, анан кийин эч кандай дааны жок, маалыматы жок, мамлекет ошол маалда эч кандай маалымат берген жок эч кимге. Ошондуктан алар бүгүнкү күнгө чейин белбеттүү жүрүшөт, алардын аталары менен байкелери менен бир туугандары менен эмне болуп кетти деп эч нерсе билишпейт. Ошондуктан мына үч окууда бул мыйзам өттү. Жакын арада буйрса Кыргыз Республикасынын президенти кол койсо бул мыйзам күчүнө кирет. Ошондон улам тиешелүү тармакта ушул маселе менен түздөн түз алек болгон тарыхчылар аларга доступ ачылат бүт архивдик кагаздарга. Жалпысынан ушул биздин позициябыз. Бул мыйзам үчүнчү окууда кечээ күнү өттү. Мен биринчи иретте кесиптештериме ыраазычылык билдирип кетким келет. Менимче тарыхый, сиз туура айтып кеттиңиз, тарыхый чечим болду. Ошол эле учурда мисалы кечээ күнү Жогорку Кеңеш аябай көп мыйзамдарды кабыл алыптыр да, акыркы бир эки жумада аябай көптөгөн мыйзамдар кабыл алат. Ушуга байланыштуу суроодо эмне үчүн Жогорку Кеңеш ушул эс алууга бир жума калганда аябай күчтөндүрүлгөн түрдө баардык мыйзамдарды карап баштайт депчи? Аябай кээде үч окууда катары менен кабыл алынды анан мындай дегенчи, бул өзү деле мындай бир толугу менен талкуу болобу, ушул да элдерге кызык го дейм. Элге аябай кызык. Мен мисалы 7-нче чакырылышка барайын деп үгүттү алып барып атканда, как раз шайлоо убагында мен үгүттү алып барып атканда дал ушул темага өзгөчө көңүл бурчумун. 5-нче, 6-нчы буга чейин иштеп аткан чакырылыштарда кудду ушундай окуялар болгон. Ар бир чакырылышта. Ну, менимче бир исключение болгон, бул легендардуу парламентте. Себеби аябай сапаттуу ошол маалда алар иштечү. Бирок мен өзүм мындай сыяктуу окуяларды сындачумун. Болбойт экен, регламент бар. Регламент негизинде жок дегенде коомдук талкуулоо болуш керек. Биринчи окууда атайын концепцияны талкуулап, жалпысынан концепцияны талкуулап, анан кийин атайын 10 күн берилет. Коомдон эгер кандайдыр бир реакциясы болсо, шайлоочулар депутаттарга айрылып же ушул тармакта түздөн түз алек болгон же аларга таасир эте турган мыйзамга тиешеси бар болсо, алар кайрылып депутаттарга. Ушул жерде кандайдыр бир коркунучтар бар, тобокелчиликтер бар. Бул жагынан талкуулайлы, бирдеме кылышыбыз керек, кандайдыр бир өзгөрүүлөр киргизип койсо болот экен деп анан кийин ушул коомдук талкуулоонун алкагында 10 күн ичинде депутаттардын түздөн түз ыйгарым муктары бар, алар өзгөрүүлөрдү киргизе алат. Ушул киргизилген мыйзамдын долбооруна карата. Бул атайын жасалды, себеби баары бир кандай мыйзам болбосо ал түздөн түз бир кишиге эмес жалпы жапыр Кыргыз Республикасынын жарандарына таасир эте турган мыйзам. Ошондуктан регламентте башынан чүй дегендей эле 90-жу жылдарынан баштап ушундай акырын этап менен мындай практикага Жогорку Кеңеш келди. Сөзсүз түрдө биринчи окуудан экинчи окууга карата убакыт берели. Тилекке каршы буга чейин мен айттым мурунку чакырылыштарда ушундай окуялар болгон. Биздин 7-нче чакырылыш исключение эмес болуп калды тилекке каршы. Ушундай эле практика болуп калды. Мен кесиптештерим билишет, мен мындай сыяктуу кадамдарга жеке барбайм. Мен дайыма сунуш сөзсүз түрдө биринчи жана экинчинин
окуунун ортосунда убакыт берели, убакыт берип коюшубуз керек. Себеби эң принципиалдуу бул экинчи окууда каралат. Ошол жакта өзгөрүүлөр киргизип койсо болот. Конкреттүү ар бир ченем боюнча жана сүйлөмдөргө жана беренелерге карата сунуштарды киргизип койсо болот. Жок дегенде эгер ушундай өтө шашылыш болсо, анда биринчи экинчи окуунун ортосунда убакыт берип коюш керек. А экинчи жана үчүнчү эгер ушундай шашылыш болсо, анда биротоло карап көрсө болот. Кечээ күнү ушундай болуп калды. Бирок өкмөттүн айтканы боюнча бул социалдык экономикалык маселелерге байланыштуу. Биз силерден суранып атабыз, үч окууда каралсын деп. Мен биринчи окууда мисалы ар бир маселеге, тиешелүү маселеге добуш берип, бирок эгер ушундай үч окууда катары менен болсо, мен экинчи, экинчи, үчүнчү окууда мен добуш берген жокмун. Бул жеке пикирим. Кандай болбосо мындай ченемдер жана тиешелүү мыйзам талап кылып атат. Ошого таянып биз тиешелүү иштешибиз керек. Себеби эң маанилүү бийлик бутактарынын бири бул Жогорку Кеңеш. Ушундан өзүбүздүн ишибизге туура биз баа беришибиз керек, өзүбүздүн ишибизди биз туура алып барышыбыз керек. Менин жеке пикирим ушундай. Жогору рахмат. Анан негизи эле эми сиз дагы билип жүрөт болушуңуз керек. Жогорку Кеңеш азыркы 7-чи чакырылыштагы Жогорку Кеңештин иш берүүлүгүнө коом тарабынан ар кандай ой пикирлер бар, кандай болуп атат дегендечи. Анан негизи сиз өзүңүз ушул үчүнчү сессиянын, жакында эле кечээ жыйынтыкталган үчүнчү сессиянын дагы ишмердүүлүктү кандай баалайт элеңиз? Кайсыл мыйзамдардын кабыл алынышы эң маанилүү болду деп ойлойсуз? Мындай өлкөнүн келечегине таасир бере турган. Менимче коомубуздун тагдырына, коомубуздун келечегине таасир эте турган ар бир мыйзам. Бирок мыйзамдардын мындай таасири ар кандай болот. Же өтө корчундуу, олуттуу болот, же кандайдыр бир багытта таасир эте турган мындай жөнгө сала турган мыйзам чыгат. Эң маанилүү менимче баса айтканда жакында эле кабыл алынган чечимдерибиз бул административдик аймактык реформалар. 33 жыл ичинде бул жөнүндө сөз болуп, бирок мындай сыяктуу чечкиндүү кескин кадамдар жок эле. Бул тарыхый кадам болду. Кемчиликтер бар, бул ачык айкын айтыш керек. Кемчиликтер, бирок артыкчылыктар деле бар. Себеби биринчи иретте азыр бюджеттин алкагында өкмөттүн көрсөтүлгөн маалыматы боюнча үнөм бар экен, 2 эсе кыскартылды ушул администрациялардын саны. Бирок башка жагынан маселелер чыгып атат. Шайлоо борбордук комиссиялар кандай иштейт экен, социалдык инфратүзүм кандай иштейт, мисалы мугалимдер, ушундай мектептер, бюджет, салыктар, маселелер аябай көп. Ошондуктан биринчи азыр кадам биз жасадык. Ушул жасалган баскычтардын негизинде кийинки кадамдар болот. Бирок маанилүү чечим болду. Башка олуттуу чечимдердин бири бул темир жол боюнча ратификация жасадык. Мен кечээ күнү маек берип, ошол жакта бүт чөйрөнө чейин өзүмдүн көз карашым менимче так айтып бердим, даана айттым. Бул тарыхый, экономика, социалдык жагынан маанилүү кадам болду. Анан кийин кечээ күнү кесиптештерибиз колдоп беришти, үч окууда өттү, үчүнчү окууда өттү. Бул реабилитация боюнча ушул өз убагында репрессияланган адамдарга карата жаңы чыгарылган мыйзам. Мындан тышкары кечээ күнү кандай болбосо ооба сын пикирлер болду. Менде деле шек санам бар. Себеби буга чейин мисалы иштеп аткан улуу көчмөн мурас фонду иштеп чоң, аябай көп кемчиликтер чыкты. Бул жагынан Жогорку Кеңеште көп сын пикирлер чыкты. Азыр кечээ күнү болсо жаңы инвестициялык фонд боюнча түзүү боюнча
мыйзамдын долбоору 3 окууда өттү. Биринчи окууда мен колдоп бердим. Айткандай, экинчи, үчүнчү окууда биротоло мындай сыяктуу оршундуу маселелерди биз мындай кылдаа аткарышыбыз керек, тең салмактуу принциптер негизинде калышыбыз керек экен деп мен атайын экинчи, үчүнчү окууда мен добуш берген жокмун. Бирок жалпысынан мен бул демилгени колдойм, себеби чындыгында жаңы принциптерге өтүшүбүз керек. Өзгөчө экономика жагынан. Экономика жагынан биз тынбай, үзгүлтүксүз күн сайын катуу иштешибиз керек, себеби бул элибиздин талабы. Жакшы шарттарды түзүшүбүз керек. Бул жагынан менимче демилге аябай маанилүү болду. Бирок аткаруу кандай болот? Мен азыр силерге мисалы мындай кепилдик бере албайм, себеби бул аткаруу бийлигибиз ушуну аткара турган кадамдар жасайт. Андан кийин ошого карата көзөмөл функциябыздын алканда аларга баа бере баштайбыз. Анан ошол эле учурда бул жогорку кеңеште мындай фракциялардын орду кичине азайган сып көрүнүп атат да. Сиздердин фракция бул жумуш өзүнүн азыркы жогорку кеңештеги жумушун кандай баалап атат? Менин оюм боюнча фракциябыз аябай жемиштүү түрдө иштөөгө аракет кылып атат. Бүт фракциябыздын мүчөлөрү активдүү түрдө иштешет жогорку кеңештин ишмердүүлүгүндө. Эгер мисалы комитеттердин жыйындарын жана жалпы жыйыны карап көрсөк, ар бир биздин фракциябыздын мүчөсү көп мыйзамдар боюнча мындай өзөктүү суроолорду берип, эгер ынанса, эгер маалымат толук болсо, алар тиешелүү баа берип атканда добуш беришет, же добуш бербей жатышат, же макулдук беришет, же каршылыкты көрсөтүшөт. Ошондуктан биз элдин партиясы катары, себеби өз убагында, шайлоонун убагында 110 000 ашык добуштарды топтоп, бул чындыгында элдин колдоосу негизинде жогорку кеңешке келген фракциясы. Ошону туура түшүнүп баалап, биз сөзсүз түрдө элибиздин мүдөсүн аткарышыбыз керек деп өзүбүзгө ушундай талап коюп атабыз. Мен мисалы принципиалдык түрдө ушундай сыяктуу түшүнүгүм бар. Ошондуктан мисалы ар бир мыйзам боюнча өзүнчө позициямды мен билдирем дайыма. Бул кээ бирөөлөрдүн түшүнүгү боюнча бул кандайдыр бир оппозициялык позициясы, бирок мен баардыгын айтып атам, бул реалдуу позициясы. Себеби өз убагында 22 жыл ичинде аткаруу бийликте иштеп, кандай жараян болууда, кандай көйгөйлөр чыгып атат, андан кийин өкмөттүн ишмердүүлүгүндө чындыгында көп күн сайын ар кандай көйгөйлөр чыгат. Ошону мен туура баалап, туура түшүнүп, эгер сын пикирлерди айтайын десем, биротоло мен сунуштар дайыма киргизем. Себеби жогорку кеңеш ушул жол менен өкмөт менен иштеши керек. Жалаң сын пикирлерди айтуу бул оңой нерсе. А сунуштарды киргизүү, бул ушул ар бир кагаздын үстүнөн талдоону жасап, изилдеп, маалыматты топтоп, тыянактар чыгарып, анан кийин уже эми сунуштарды киргизе алат, депутат киргизе алат. Ошондуктан менимче фракциябыздын позиция биринчи иретте ошого таянып алып барылат. Баарыбыз эгер сунуш эгер сын пикирлерди айтсак же суроолор берип атканда сөзсүз түрдө дайыма сунуштарды киргизебиз. Ушундай конструктивдүү жол менен реалдуу позицияга таянып биз иштөөгө аракет кылабыз. Ал эми сиздин өзүңүздүн жанагы мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгүңүзгө келе турган болсок, мисалы биз сиздин өзүңүздүн баракчаңызда, Жогорку Кеңештин сайтында көрүнүп турат, бул көбүнчө билим берүү тармагына, эл аралык мамилелерге жана ошол эле коопсуздук тармагында көбүрөөк экен. Бул атап айтсак, бул ысык көл экологиялык экономикалык аймагынын системасын коргоо боюнча, радиациялык коопсуздуктан коргонуу боюнча экен. Ушул өзүңүздүн мыйзамдарыңыз тууралуу дагы кененирээк айтып берсеңиз.
Булар эмне себептен улам азыр ушул мыйзамдарды сиз маанилүү деп таптыңыз да? Сиз айткан багыттардан тышкары бир топ башка багыттарда мен катуу азыр иштей баштадым. Чындыгында жогорку кеңешке келер замат фракциябыз ичинде, партиябыз ичинде биз кайсы кадамдардан баштайбыз деп ушундай акылдашып, анан кийин жер жүзүндө болгон практиканы эске алып, биз сөзсүз түрдө билим берүү системасына көңүл бурушубуз керек деп чечтик. Себеби тилекке каршы 30 жылдан ашып, ушундай 90-жылдардан баштап бул тармакта мындай терең реформаларды жүргүзбөй, жакшы нерселерге жетпей, жөн эле мындай үстүртүдөн болгон реформаларды көрүп туруп, чындыгында билим берүү системасында көп каталар келтирилди. Анан кийин кемчиликтер аябай көп экен деп тиешелүү бүтүмгө биз чыктык. Анан кийин сөзсүз түрдө жаңыча баштай эле деп ушундай чечим болду. Ошондуктан эң биринчи демилгебиз бул билим берүү жөнүндө мыйзамдын долбоору. Ушул мыйзамдын үстүнөн биз 2 жыл ичинде иштегенбиз. 2021 жылдан баштап 2 жыл ичинде бүт ушул тармакта иштеп аткан тараптар менен сүйлөшүүлөрдү алып барып андан кийин тең салмактуу чечимди биз кабыл алдык. Аягында былтыр менимче жаман эмес мыйзамды кабыл алдык. Президент август айында бул мыйзамга кол койду. Эми жаңы принциптери аябай көп киргиздик. Жаңы принцип, жаңы аянтча негизинде ушул тармакта бүгүнкү күнү жемиштүү иш жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары туруктуу өнүгүү максаттарга аябай чоң көңүл буруп атам. Себеби жер жүзүндө бул жөн эле мындай иштелип чыккан максаттар эмес. Ар бир өнүгүп жаткан жана өнүккөн мамлекеттерге карата ушул 17 максат коюлду. Себеби буга чейин, вот бүгүнкү күнгө чейин көпчүлүктүн принциптери бул ички дүн продукциясына таянып, экономиканын ахвалына жана өсүшүнө баа берүү. Ички дүн продукцияны эгер биз мындай түп табарынан бул маселени карасак, бул биринчи иретте мындай аеосуз, тынымсыз тоокен байлыктарын пайдалануу. Аягында ушул эле мамлекетте жакшылыктарды ички дүн продукциянын өсүүсү жагынан көрсөтүп, бирок айлана чөйрөнү бузуу аябай күчтүү кетип атат. Ошондуктан өнүккөн мамлекеттерде жашап аткан жарандар өздөрү айтышат. Биз ооба бай мамлекетке айланып кеттик. Бирок жашап аткан айлана чөйрөбүз, экологиябыз бир аз бузулду. Ошону калыбына келтириш үчүн андан да биз азыр келишини көрүп атабыз. Жумшалган каражаттар андан да көбүрөөк эми калыбына келтириш үчүн биз салышыбыз керек деп айтып атат. Ошондуктан мындай сыяктуу үлгүлөрдү көрүп туруп, алдын ала тиешелүү кадамдарды жасашыбыз керек, чара көрүшүбүз керек. Жалаң ички дүн продукцияга таянбай биз комплекс түрдө чара көрүшүбүз керек жана баа берсек болот. Бул туруктуу өнүгүү максаттар ошого сонун жол ачып атат. Кечээ күнү жалпы жыйында мен сөз сүйлөп атканда бул жагынан көңүл бурдум. Анан кийин кандай орчундуу маселелер болбосо, менимче эң олуттуу маселелердин бири бул суу ресурстар. Кыргызстан суу ресурстардын булагы, биз баш атында турабыз. Ушул ресурстар менен биринчи иретте сарамжалдуу жол менен биз колдонулуп пайдаланып, анан кийин иштетишибиз керек. Тем более Кыргызстандан ушул суу ресурстарыбыз көбүнчө башка мамлекеттерге кетет. Элестетсеңиз, 51 кубический километр, 51 кубический километр жыл сайын Кыргызстанда ушундай чогултат, анан кийин 32 миң кубический километрден көбүрөөк эми биз кошуналарыбызга берип атабыз. Өзүбүздүн маймабызда максимум 13 миң кубический километр биз
пайдаланып атабыз. Ошондуктан бул ресурска биз аябай кылдатма менен кылышыбыз керек. Суу экономикасына өтүшүбүз керек. Суу экономикасынын механизмдерин иштеп чыгып, сөзсүз түрдө ушундай экономика жагынан иш планына киргизип, анан кийин ошого таянып тиешелүү башка мамлекеттер менен сүйлөшүүлөрдү алып барса болот. Ушул аябай маанилүү комплекс түрдө азыр иш алып барып атам. Бул жагынан мен кесиптештериме ыраазычылык айтып атам. Себеби бизде туруктуу өнүгүү максаттар ишке ашыруу боюнча өзүнчө жумушчу топ иштейт туруктуу түрдө. Ушул топко 38 депутат кирди мүчө катары, бул үчтөн бири. Ар бир 17 багыт боюнча өзүнчө кичинекей топтор иштейт. Ушул депутаттар менен өзүнчө бөлөк биз иштеп атабыз. Бирок быйыл ушул топтун алкагында бир нече багыттарды биз аныктадык. Мындай артыкчылыктар катары бул суу энергетика, экинчиси бул билим берүү. Биз улантышыбыз керек, токтобой. Себеби мыйзамды кабыл алып, андан кийин ишке ашыруу маселе пайда болуп атат. Вот ишке ашыруу жана министрликтин ишмердүүлүгү кандай кетип атат экен, биз сөзсүз түрдө көзөмөл ыйгарым муктарыбыздын алкагында алып барышыбыз керек. Андан кийин үчүнчү багыт бул айлана чөйрө экология маселелерге көңүл буруп атабыз. Бул эң маанилүү маселелер. Ошондуктан быйыл буюрса кандайдыр бир жакшы жыйынтыктарга чыксак, кийинки жылга карата ушул жумушчу топтун алкагында жана өзүмө мен дагы кошумча башка багыттарды коеюн деп атам. Жана вот дайыма вот башынан баштап бүгүнкү күнгө чейин дагы бир өзөктүү маселе мен үчүн бул инвестиция тартуу жана тиешелүү жакшы экономика бизнес кылыш үчүн шарттарды түзүү. Бул жагынан мен дайыма өкмөт менен иштеп атам жана тиешелүү мыйзамдардан өзгөрүүлөр келсе мен аябай кылдатма менен кылып тиешелүү өзгөрүүлөрдү мен талдоо кылып анан кийин уже өзүмдүн позициямды билдирем. Ушундай иш алып барып атам. Чоң рахмат. Анан дагы бир суроо, бул жогорку кеңеште азыркы көбүрөөк мындай эл арасында талкууланган маселелердин бири бул депутаттык этика маселеси, же болбосо ошол мыйзам жанагы добуш берүүдө көрүп атабыз көптөгөн бирөөлөрдүн ордуна бирөөлөрдү. Сиз депутат катары мындай көптөгөн жылдар бою ушул тармакта иштеп келген адам катары сиздин оюңуз ушул боюнча кандай? Депутаттык этикада кандай көйгөйлөр бар азыркы күндө? Аны менен кандай өнүктүрсө болот? Жогорку кеңештин эл алдындагы репутациясын көтөрүү үчүн кандай ишмердүүлүк жүргүзүлүш керек? Мен бул жагынан дайыма шайлоочулар менен жолугканда өзгөчө студенттер аябай көп бул жагынан суроолорун беришет, анан кийин сындашат. Мен ушуну туура түшүнөм. Анан кийин баарына тең мен биринчи иретте өзүбүзгө карашыбыз керек. Эмнеге ушундай 7-нче же буга чейин башка чакырылыштар ушундай мазмун менен келишти? Бул жөнөкөй мындай бир четинен маселе, бирок өтө ишке ашыруу жагынан бир аз кыйын маселе болуп атат. Себеби бул элдин тандоосу. Кандай эл тандаса ушундай эле жогорку кеңештин мазмуну болот. Биз азыр жогорку кеңештин мазмунуна карата сын пикирлерди айтып атабыз, сындап атабыз. Мен деле бул жагынан өтө мындай сапаттуу, сабаттуу иш жүргүзүлөт деп мен айта албайм. Жалпысынан айтып атам. Бул кимдин тандоосу? Бул жарандарыбыздын тандоосу. Эгер жогорку кеңешке карата талап коюн десек, биринчи иретте өзүбүздөн башташыбыз керек. Биринчи иретте ушул шайлоо убагында жакшылап талдоону жасап, талапкерлер ким экен деп, саясий партиялар катышып аткан, алардын платформасы кандай экен деп, анан кийин барып сөзсүз түрдө добуш беришибиз керек. Баарыбыз добуш беришибиз керек. Ооба, конституциянын алкагында, мыйзамдардын алкагында бул биздин укугубуз.
Бирок кандайдыр бир өз үстүн сүйүктүү мамлекетибизге эгер ушундай сезим бар болсо, биз жооптуу бул маселеге карашыбыз керек. Жоопкерчилик болуш керек. Баарыбыз барып добуш беришибиз керек. Себеби келечекте 5 жыл алдын ала өз үстүн тагдырыбызды тандап атабыз. Анан кийин ушундай аягында сонунда биз сын пикирлерди айтып атасыз. Вот мына жогорку кеңеш иштебейт экен, депутаттар нормально иштебейт экен. А бул кимдин тандоосу? Бул элдин тандоосу. Соңку шайлоолорду биз карап көрсөк, вот жалпысынан 2021 жылы болду шайлоо. Канча деген пайыз болду келген шайлоочулардын? Өтө 30 аз. пайызга жакын. Андан да азыраак. Соңку мисалы кеткен депутаттардын ордуна уюштурулган шайлоонун алкагына канча пайыз болду? Мисалы Бишкек шаарындагы жана Ош облусундагы, Баткендагы. Азыр 31 июнда дагы кошумча шайлоолор болот. Ошол жакта дагы карайбыз. Бирок өткөн шайлоолордун алкагында 18, 15%, 20% катышкан шайлоочулардын саны. Мына 18% жалпы ошол жакта жашап аткан элдин атынан 18% алар калган мамлекетибиздин жана элибиздин тагдырын чечишет. Анан кийин баарыбыз ыйлап отурабыз. Ушундай ушун туура эмес чечимдерди чыгарышат. Биринчи иретте барып эми силер баарыбыз ушундай өзүбүздүн принципиалдуу жарандык позициябызды көрсөтөлү, добушту берип коелу, чындыгында иштеп аткан кишилерге карата поддержканы, колдоосу берип коелу. Ушул эле кишилер сезип туруп жоопкерчиликти. Анан кийин жогорку кеңешке келгенде чындыгында элдин шайланган депутаттар алар иштешет. Алар иштешет. Ошондуктан азыр мисалы канча деген натыйжалуу пайыз жагынан жогорку кеңеш иштеп атат экен, мен бул жагынан башка депутаттарга мен баа бере албайм, себеби баарыбыз теңбиз. Башка депутаттар деле алар шайланган депутаттар. Элдин атынан алар добуш берип атат. Бизде эки институт шайланат. Бул президенттин институту жана жогорку кеңештин депутаттары. Ушул түздөн түз шайланган депутаттар ушул жоопкерчиликти сезиши керек. А бул кайдан пайда болот? Эгер шайлоочуларыбыз осознанно мындай бүт жагынан туган тушкан эмес, жоро жолдошу эмес, а чындыгында саясий баа берип, ал мамлекетибизге, элибизге кызмат кылабы же кылбайбы, ал жакшы иштеби же иштебейби, сабаттуу болобу же болбойбу, а билими жетеби же жетпейби, бизнес коргоо өзүнүн бизнеси коргойбу же коргобойбу, бүт жагынан талдоону жасашы керек. Анан кийин текшерүү баа берип добуш бериши керек. Менимче биринчи иретте бул жагынан биз кийинки кадамдарыбызды башташыбыз керек. Дагы биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо, мүмкүн бул нерсени баалоого али эртедир, бирок ошол эле учурда бул эки түрдө шайланып келген депутаттардын бирге иштөөсү кандай экен? Бир мандаттуу округтар менен келген, ошол эле партиялык система менен келгенде бул жогорку кеңештин ишмердүүлүгүнө кандай таасир тийгизип атат? Таасир этти. Азыр тыянактарды чыгарып атабыз акырын акырын. Менимче жакын арада ушул конституциялык мыйзамга тиешелүү өзгөрүүлөрдү киргизип атканда кеңейм форматта сүйлөшүүлөр болот, талкуулоо болот. Себеби кемчиликтер чыгып атат. Бир мандаттуу депутаттар эгер иш жүзүндө карасак алардын мындай укуктары туруктуу эмес экен, биз көрүп атабыз. Анан кийин бир округдан чыгып республика боюнча кабылына турган мыйзамдар жана чечиле турган мыйзамдар маселелер бул жалпысынан саясий партиялар алып барышы керек. Алар ушул функцияны алып бара алат. Анан кийин ар бир партиянын артында тиешелүү программа болуш керек. Элге жеткирип ушул боло турган келе турган шайлоого карата алар кандай программа менен келатат? Ушул программаны угуп туруп тарыхта калат го. Анан кийин канча мөөнөткө келсе, ушул мөөнөт ичинде бул партия чындыгында өзүнүн айткан сөздөрүнө туурабы же мындай
Айтқаны атқарды же атқарған емес пе? Бұл жағынан бай беріп, кейінгі шайлауға қарата уже тиешілі тиянақтар шығарып, же дауыс берсе болады екен, же болмайды екен деп, ушундай чечимдер кабылдаса болот. Мисалы бир мандаттуу депутаттар өздөрүнүн округунда мындай таасири болуп, бай вообще негизи эгер биз карап көрсөк кимдер келишет негизинде. Ушул жагынан карап көрүшүбүз керек. Ошондо менимче жогорку кеңешке жалаан партиялардын тизмеси негизинде келиши керек. Анан кийин бул бийлик келип алардын сунушу негизинде менимче аябай маанилүү жетишкендиктердин бири бул саясий партиялар жогорку кеңешке барганда ушул тизме преференциалдык система. Бул жумшак рейтинг негизинде добуш берүү болду. Партияларга жана партиянын ичинде конкреттүү талапкер үчүн шайлоочулар добуш беришет. Ушул аябай маанилүү жакшы жетишкендик. Кечээ күнү жергиликтүү кеңештерге мыйзамына тиешелүү өзгөрүүлөрдү киргиздик. Эми шаарларга партиялардын тизмеси негизинде талапкерлер барышат. Бирок бир кемчилик бар, менимче. Бул менин жеке позициям, оюм. Бул жесткий тизме негизинде ушундай шайлоо болот. Бекитилген, алдын ала бекитилген тизмеси негизинде шайлоо болот. Буга чейин ушундай система бар эле, андан кийин кемчиликтерди биз баарыбыз көргөнбүз. Бул жагынан менин сунушум жумшак рейтингди биз сакташыбыз керек, киргизишибиз керек деп айттым. Бирок көпчүлүктүн чечими негизинде бекитилген тизмеси негизинде шайлоо болот. Бирок баары бир жакшылыктар бар. Жакшыртуунун үстүнөн баарыбыз иштеп комитеттин алкагында көп сунуштарды киргиздик. Ушул көбүнчө киргизилген сунуштарыбыз өттү. Кечээ күнү мен аябай ыраазы болдум. Бир эле ушул маселе калды. Жумшак рейтинг негизинде же алдын ала бекитилген принциптер негизинде талапкерлерди, партияларды биз тандайбыз. Ушул эле маселе болду. А так менимче бул мыйзамга киргизилген сунуштар аябай маанилүү, аябай өзүктүү болду. Ошондуктан боло турган жакын арада азыр административдик аймактык реформалар биринчи баскычтын алкагында бүтөт. Президент кол коюу замат бул мыйзам күчүнө кирет. Андан кийин күзүндө менимче тиешелүү жергиликтүү кеңештерге шайлоо башталат. Ушул кечээ күнү жаңы мыйзамдын кабыл алынган ченемдер ишке ашырылат. Көрөбүз кандай болот, кандай артыкчылыктар чыгат, кандай кемчиликтер чыгат. Ошого карата талдоо жасап, андан кийин уже кийинки чечимдерди кабыл алсак болот. Сиз азыр добуш берүү жагынан дагы сурооңузду бердиңиз. Бул жагынан жакын арада буйрса деп коелу, өзгөрүүлөр болот. Мен ошону эки көзү төрт менен күтүп атам. Буйрса ушул технологияларды алып келинсе, биз жаңы баскычка өтөбүз. Жогорку кеңештин ичинде ар бир депутат даткалоскопия негизинде fingerprint деген ушундай принциптер бар. Ооба, ушул отпечаток пальцы негизинде добуш берилет. Анын ордуна эч ким ушундай кийинки ушул жыйындарда добуштарды бере албайт. Менимче бул жагынан чоң жетишкендик болот. Ошону буюрса күзүнөн баштап тиешелүү компьютерлерди жана жабдыктарды алып келишет деп ушундай маалымат берип атат. Буюрса ушул жагынан менимче чоң кадамды биз жасайбыз. Регламентте так жазып турат: ар бир депутат өзүнүн атынан добуш бериши керек. А эгер мындай окуялар болсо, бул бир аз эме этика жагынан маселелер чыгып атат. Сиз туура айтып атасыз. Себеби элибиз ар бир депутатты шайлап, аларга ушул милдеттенмелерди жүктөп, ушул милдеттер депутаттар дай терең түшүнүп, жакшы түшүнүп, алар аткарышы керек. Рахмат.
Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Жогорку Кеңештин үчүнчү сессиясы, андагы маанилүү мыйзам долбоорлору жана Жогорку Кеңештин депутаттарынын этикасы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Чыңгыз Айдарбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Рахмат Перизат сизге. Айбархан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жакшы, чоң Рахмат. рахмат. Башыңыздар. Саатыңыздар. Чоң рахмат.